өзүңдү жумукка азыр эт. Азыр аябай эфирге аппак болуп чыгат негизичи. Жашоодо капкара эле бала дегендечи. Бизди эфирге дал ушинтип суп-сулуу, таптатынакай аппак кылып чыгарган Гүлбарчын деген кыз. Саламатсызбы? Саламатчылык. Кош келдиңиз. Бүгүн майрамыңыз менен Гүлбарчын. Сиздерди да майрамыңыздар менен куттуктайм. Бүгүн бизде коноктосуз сиз. Адатта чакырганыңарга. эфирден сырткары бизди суп-сулуу кылып чыгарган, эфирде баарыбызды ушинтип боентуп жакшынакай кылып чыгарып турган ушул Гүлбарчын деген кыз болот. Студиябыздын төрүнө өтүңүз. Андан соң маегибизди улантса, келиңиз. Эртең 8 декабрь Кыргызстанда теле жана радио кызматкерлеринин кесиптик майрамы. Дал ушул телевиденияда өзүнүн жолун алып баруучуларды, дикторлорду, негизи эле теле адамдарын сулуулантып, боеп келген биздин кесиптешибиз Гүлбарчын. Гүлбарчын, кантип телеге келип калдыңыз? Кантип теле адамдарын боентуп калдыңыз? Негизи алгач жөн гана визажисттин курстарын бүткөм. Бул менин кызыгуум болчу. Кыздарды суулантуу, чачтарын жасалгабоо жөн гана хобби болчу. Негизи университет менен биргеликте ушу менен алектенчимин. Андан соң менин негизи эжем ушу теледе иштечи, алып баруучу болуп. Анан эжемди күндө эфирге даярдап, ал теледе иштечи, бирок алардын гримеру жок болчу да. Ошондуктан мен аны күндө таң атпай эртең менен 6-дан 7-ге чейин чачын жасалгалап, макияжын даярдап жөнөтчүмүн да. Ошентип эле жөндөмдүү болуп, колум көнүп калган. Андан соң ушу эжемен сунуш түштү. Мен бир убакта бош болуп, жумушсуз калганда ушу эжемен сунуш түшүп, мен өзүмдү көрөйүн деп барсам, эң эле биринчи чыккан Жанара деген эжени койгом. Ошондо эфирге чыкканда менин жасалгоомду жактырып, ошондон бери мына эсептеп көрсөм 3 жыл болуп калыптыр иштегениме. 3 жылдан бери телевидение кызматкерлерин боентосуз. Дагы бир айта кетчү нерсе, Гука дейбиз биз өзүбүз. Лакап аты. Биз эркеледи Гука деп коебуз. Анан Гүлбарчын биз эртең менен эрте эфирге чыгаардан 1 саат алдын келет, келип Акмаралды даярдап, боентуп, жасантып, андан кийин мен жасантып, ошентип Акмаралдын эфирдеги маанайы жакшы болуш үчүн Гукадан көз каранды, анткени жакшынакай кылып боеп, жакшы маанайда чыгарыш керек. Анан айтсаңыз эртең менен эрте туруп, биз менен бизден дагы эрте келип бул жакта аракет кыласыз. Деги эле ушул визажист тармагында, мисалы, баягы тойлорго боенткондон сырткары, бул эфир менен тойго боенткондун айырмасы барбы? Айырмасы бар. Теледе негизи айтышат, камера көбүнчө косметиканы алып коет депчи. Теледе тойдон тышка, той менен салыштырсак, мисалга, тойдон теледе берилген светтер берилбейт. Өтө жарыктык берилет. Ошо жарыктык берилгенде көптөгөн көздөр, оздор, мурун, каштын көрүнбөй калышы мүмкүн. Ошондуктан теледе сөзсүз бул каштын, көздүн, оздун контурларын так жана билинер кылып боеш керек да. Ошо айырмачылык ошодо негизи. Анан абдан эле ыкчам, бат-бат кыймылдаш керек да. Сиздин колдоруңузда үйрөнүп калды болуш керек. Эфирге 5 мүнөт калды дегенде Гүлбарчын. Негизи аял заты бул күзгүнүн алдында канча убакыт кетирет экенин бардык эле эркектер билет болуш керек. Бирок Гүлбарчын болсо анчалык убакытты кетирбей эле, бат-баттан эле көп болсо бир 10 минуттага жеткизбей эле боеп салат, туурабы? Керек болсо, керек болсо. Керек учурда, шашып калган учурда ошентип калабыз деп айтасың. Үлгүрбөй калган учурлар болобу эфирге боентуп жетишпей калган? Ооба, болот. Кээде уктап каласың, эми бул адамдык фактор. Ошондо шашкалактап жетишкенге аракет кылам, колуман келген. Бирок өзүңөр билесиңер, кээ учурларда сүрөттөрдүн ортосунда, клиптердин ортосунда мындай ойлоп коем, тиги жер оңдолбой калбады беле, бул жерин дагы кошуп коюш керек эле деп ойлонуп, анан келип орторунда кошуп кетем. Жакшы. Анан кээ бир биздин алып баруучу кыздар боегонуңузду жактырбай, ушундай учурлар болобу? Кайра башынан жасап, чачы жакпай калып, кайра башынан чач жасалгалап. Ооба, ар биринин табити өзгөчө. Ар бирине ар кандай нерсе жагат. Кээде бул алып баруучунун өзүнүн көңүлүнөн деле
таасир. Көңүлсүз келсе эч нерсени жактырбай, бул учурда жөн гана сабырдуулук керек, түшүнүү керек. Мен сөзсүз алып баруучуларды оюп жатканда сүйлөшүп турам. Анайын сурап, сага кандай керек, бүгүн кандай жасантайын деп баардыгын сурап, оюн эске алып, андан соң жасантып баштайм. Жакшы. Негизи ушул баягы визажист окуп бүтүрдүм деп атпайсызбы? Анан теле тармагында дагы андан кийин ага чейин кайсыл тармакта иштедиңиз эле? Өзүңүздүн кесибиңизди айтасыңыз. Негизи мен Кыргыз Улуттук университетинин чыгыштануу факультетин бүткөм, фарс тилин. Бирок кесибим менен 2 жумадай эле иштедим. 2 жумадай иштеп, андан соң оператор деп коет, телефонист, телефонго жооп берүүчү болуп көп жылдары башка компанияларда эмгектенип келдим. Андан соң гана мен негизи бир визажист болуп 3 жыл толугу менен иштеген жокмун. Ортолорунда башка тармакка кетип, оператор болуп иштеп жүрдүм. Андан соң азыркы учурда Академия управления при президентиде бухгалтердик учет факультетинде окуйм, магистрдик программаны. Көпчүлүк учурда биздин байкашыбыз боюнча, мисалы ашканада болобу, же болбосо бир башка кесиптерде биринчи жардамчы болуп барып туруп эле, анан акырында ошол тармакты үйрөнүп барып, эми сиз деле баягы жөнөкөй адамдар менен сүйлөшүп аткан жоксуз, боюнтуп атканда журналисттер менен сүйлөшөсүз, сырттан келген бир интеллектуал бир коноктор менен сүйлөшүп каласыз. Анан келечекте ушул журналист болуп чыгайын деген дагы ниеттер жокпу? Ооба, ойлор келет андай. Негизи журналист, мен негизи кыргыз тилинде мынча адабий тилде кыйын, чындыгында башында сүйлөй албачумун. Ушу New TV каналына келгени бардык программа 80% программалар кыргыз тилинде болгондуктан, көбүнчө алып баруучулар кыргыз тилинде болгондуктан, мен негизи кыргыз тилин ушу New TVге келип жакшы үйрөнүп, азыр талдап калдым. Бирөөсү балким алда болушу мүмкүн. Демек, бул New TV сизге кыргыз тилин үйрөткөн турбайбы, Жок, билчүмүн мындай үйдөн сүйлөшүп жүрүү, ооба, адабий тилде жакшы деңгээлде көптөгөн сөздөр. Сиз эгерде ушул New TVде иштей турган болсоңуз, алып баруучу журналистика тармагында иштей турган болсоңуз, кайсыл программаны алып бармаксыз? Мен негизи өзүм жаңылыктар жагына жакынмын да. Негизи элдин көңүлүн ачып, мындай шайыр мүнөздүү эмесмин, бирок негизи ушу экономикалык, саясат темаларына өзүм негизи жакынмын да. Ошол нерсеге кызыгам. Демек, кабарчы, жаңылыктарды. Жакшы, биздин каналда көпчүлүк жаштар болгон үчүн баарыбыз бири-бирибиз менен теңбиз, курдашпыз десек да болот, көпчүлүк кызматкерлер, анын арасында Гүлбарчын. Анан биз канал ичинде баягы доспуз, көпчүлүк тамашалашабыз, анан ошол кызыктуу учурлар албетте болот да. Журналисттер менен сиздин ортоңузда кандай ушундай бир окуялар эсиңизде калды? Негизи окуялар өтө көп. Кийингенге жетишпей алганда кийимдерин үтүктөп жардам берем. Гүлбарчын кийим үтүктөп жүрөт. Ооба. Арсен деген алып баруучубуз бар, күндө көйнөгүн жууп келет да, кечинде менден суранат. Көйнөгүмдү жууп үтүктөп берип коесузбу деп. Кээде мен да мынтип каадаланып коем. Ошондо шоколадын көтөрүп келет. Үтүктөп берип коюңуз деп. Негизи кызыктуу учурлар өтө эле көп. Айта берсем азыр тароо эле эсте албайт экенмин. Бирок негизи жаштар менен иштөө чындыгында өтө кызык. Карасаң, гримеркага кирип калсаң, бирөөнүн костюмун тимөгүн тийип аткан болот. Дагы бирөөнүн чачын жасап аткан болот, иши кылып. Гүлбарчын дагы универсал адам десек да жаңылышпайбыз. Биздин баягы эфирге чыгаардан алдыңкы мүнөттөрдө гана боебостон, андан сырткаркы дагы анча-мынча учурларда, кереги тийген учурда жардам берет биздин кыздарга, туурабы? Жеке гримерибиз, визажистибиз. Гүлбарчын, анда учурдан пайдаланып, жалпы биздин кесиптештерибизди эртеңки майрам менен куттуктасаңыз болот. Жалпы бул Кыргыз Республикасынын эмгектенген теле радио жамаатында иштеген жалпы кесиптештеримди бүгүнкү майрамыңыздар менен куттуктайм. Таланттарыңыздар өркүндөп өсө берсин, көптөгөн макалаларды жазып, дүйнөлүк деңгээлге чыгып, сыймыктанчу
ушул негизи телерадио сферасын өнүгүшүн каалайт элем. Эч качан өчпөсүн, медиа сфера өнүксө дагы ушу теле ушу ойдон кала берсе экен. Анын ичинде New TV эң биринчи каналдардан болсун, Сөзсүз, албетте. New TV каналынын гримеру, визажисти Гүлбаршын Кеңешбекова болду. Гүлбаршындын бүгүнкү эфири дебюту болду окшойт, Гүлбаршын. Чоң рахмат сизге келип бергениңиз үчүн. Майрамыңыз менен дагы бир рет. Жалпы теле кызматкерлерин, радио кызматкерлерин эртеңки 8 декабрь кесиптик майрамыңыздар менен куттуктайбыз. Калемиңиздер курчуй берсин, эфириңиздер ар дайым тунук болсун. Ал эми дал ушундай маанайда биз таманай берүүсүн улантабыз. Жыйынтыктайбыз. 1 саат. Албетте улантабыз. Бул менен биз жыйынтыктабайбыз, туурабы? Буюрса, дүйшөмбү күнү кайра сиздер менен көрүшөбүз. Азыр болсо сиздер менен коштошууга убакыт келип жетти. Жана эле кесиптешим айткандай, биздин кыргызстандык жергиликтүү телеканалдардагы иштеген, кызмат кылган биздин кесиптештерибизди дагы бир жолу куттуктайбыз. Ал эми 1 саат бою кызматыңыздарда Ажырат Осмонов жана Акмарал Айыпова болдук. Көрүшкөнчө.